Старый Толчок базарына жакын жерден 234 квадрат метр болгон ушул үй сатылат. Көп балалуу үй бүлөлөр үчүн дагы жакшы вариант экен, туугандар. Центральный канализация бар, мектеп, бала бакчасыга жакын. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сакталыңыздар. Сатылуучу үй Ак Босогодо жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн бул Профессор Зимы көчөсү, Ак Босогонун негизги көчөсү, 101-мектеп, туугандар. Ушул 101-мектептин туштарында, могу светофор жакын мындан кийинки эле көчөгө чыгып туруп эле солго бурулсаңыздар, 56-көчөдө жайгашкан. Анан бул жерден жүргөн көп эле автобус маршруткалар. Бир аз өйдөрөөк чыгып, Садаевден солго бурулсаңыздар, бул жак жакын жерде Старый Толчок, туугандар. И бери карай жүрсөңүздөр, Дордой базар тарапка деле барганга ыңгайлуу жерде жайгашкан. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Ак Босого, Чүй, 56-көчө, 37-үй болуп калат, туугандар. Бул жагы Профессор Зимы, батыш тарабына көчө, ошондон бир көчө эле чыгыш тараптагы көчө болуп калат. Бул жагынан Садаева менен да кирип чыга аласыздар. Участогунун аянты 5 соток, эң эле түштүк чек мынакей могу бийик эме бүткөн жерден кошунанын заборуна чейин дарбазасы, түндүк чек арасы болсо, тиги кошунанын песколофонун заборуна чейин болуп калат. Көчөлөрдө мынакей щебень төшөлгөн, көчөлөр кенен, электр энергиясы прожекторлорго чейин бар. Болгондо дагы үч фазалуу электр энергиясы, суусу, центральный канализация бар, туугандар. Кошуналар, райондун көрүнүшү. Анан мектепти жана көрдүңүздөр, мектеп бул эле жерде, балдарыңыздар жөө эле барып келе алат. Бала бакча ушул эле көчөнүн бул жагында. Бала бакча, мектеп, автобус жүргөн центральный көчөлөр баары жакын. Короосуна киребиз. Бул жерде 234 квадрат метр болгон үй, туугандар. Чоң семьяларга өтө жакшы вариант. 234 квадрат метр болгон үй. Киргениңиздерде машина койгонго навеси, бул жагында тапчаны, полный алды тарабы брусчатка менен жасалган. Могу жакта жашыл зона, орточо ушундай кенен бош жер. Тегеренте мондайдан үйлөр, туугандар. Оң тараптан сиздерге тааныштырып баштайын. Документтер боюнча кызыл китеп, техпаспорт, керектүүнүн баары бар экен. Бул жерге кирсеңиздер, бул кухнясы. Мынакей, бул кухнянын көрүнүшү: газовый плита, раковина, суусу чыгарылган, сонун мебелдери, туугандар. Андан ары бул эшиктен кирсеңиздер, киргениңизде ушундай бир чоң бөлмө, холл дейбизби, зал дейбизби, могу жагынан жалаң моундай пластик терезелери. И бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз, туугандар. Бул жакта ушундай коридор, бул коридордон бир бөлмөгө, андан кийин бул жактагы дагы бир бөлмөгө өтүп кете алабыз, туугандар. Андан кийин, туугандар, бул жерде дагы мондай катарынан эки бөлмө. Отопление көмүр менен жана үч фазалуу электр энергиясы менен, экөө менен тең жылыта аласыздар, туугандар. Бул жактын өзүндө эле бир жети бөлмөдөй бар экен. Мындан сырткары бул жакта да азыр бөлмөлөр бар, булардын да ички тарабын көргөзсөй. Негизинен бир семьяга могу жагы эле жетишсе керек. Кааласаңыздар, бул жагыны бир цех катары колдоносуздарбы же кааласаңыздар, бөлмө катары колдонуп жашасаңыздар деле болот. Ушундай коридор, коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бул жерде бир чоң залы, мынакей, ылдый тарабы стяжка болгон, потолокторго чейин бүткөн, шпаклевкасы бүткөн, отоплениянын батареялары, отопление, паровое отопление. Жана бул жагында дагы бир ушундай чоң зал. Сиздерге коридордун төрүндөгү эки чоң залды биринчи көргөздүм. Анан бул жакта дагы мындай бөлмөлөрү, мынакей, бул жакта дагы бир бөлмөсү. Эки чоң зал, эки орточо мондай спальный бөлмөлөр, туугандар. Ал жерде тапчан, тапчандан кийин бул эшиктен кирсеңиздер, очокканасы. Очокканадан сырткары могу жакта ушундай кенен склад, туугандар. Бул жактагы үйлөрдүкү, туугандар, өзүнчө котел, бул жактагы бөлмөлөрдүкү өзүнчө котел орнотулуптур. Эми бери карай киребиз. Бул жакта болсо мынакей душ, бул жакта сырткы ажаткана жана ошондой эле ушундай отункана сыяктуу жай, туугандар. Бул 234 квадрат метр болгон үйдүн баасы, туугандар, 150 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0700 80 47 85, 0700 80 47 85. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Лайктан басып, үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.